Бул Арутаң программасы эми дал ушул маек төрүбүздө куттуу жарык студиябызда биздин ардактуу мейманыбыз бар. Сырдуу, сыйлуу, өтө бир чебер инсан деп айтсак болот. Дал ушул ырыстуу азиз мейманыбыз менен анда баарыңыздарды тааныштырабыз. Ооба, Ош шаардык кеңешинин депутаты, Кыргыз телекомунун вице-президенти, филология илимдеринин кандидаты, тележурналист Нуркыз Кадырбекова эжекебиз бүгүн бизде конокто. Көрүп турганыбызга кубанычтабыз, эжеке куш келиптирсиз. Майрамыбыз менен бүгүнкү баарыбыздын майрамыбыз менен. Көрүп турганыбызга чексиз кубанычтабыз. Эми эл менен алгач амандашып, саламдашып алсаңыз болот башында. Урматтуу элим журтум, калкыбыз, Ош ТВнун көрүүчүлөрү, баарыңыздардын кутмандыгыңыздар менен ушул кыргыз мамлекетинин жараны, мамлекеттик тилибиз жаңырып турганына чексиз шүгүрлөр болсун. Мен кубанычтамын, сиздер да кубаныңыздар. Мамлекеттик тилди ар тараптуу ар бирибиз алыбыздын жарышынча өнүктүрүп туралы. Чоң рахмат эжеке. Анан бүгүн ошол мамлекеттик тил майрамына карата сизди эфирге конок катары чакырып калган учурубуз. Алгач эле сурообуз ушундай болсун. Биринчи эле ошол тилдин тарыхына токтолуп өтөлүчү эжеке. Кыргыз тилинин тарыхына жалпы эле. Кыргыз эли өзү аябай түптүү мамлекеттүүлүгү өзү 2002-жылды караткан дейт да, эл өзү канчалык байыркы эл. Ошол жашап келаткандан бери жашап келаткан тил бул. Ал эми мамлекеттик тил макамына кабыл алат карай турган болсок, бул коомдук зарылчылыктан улам кайра курууда өз эгемендүүлүгүбүздү алгандан кийин кабыл алынган. Бул барып арга мындай мыйзам ченемдүү эле көрүнүш болуп, биз майрамдалбай, талап коюлбай, комиссия курулбай, баары эле мамлекеттик тилде бирип калыш керек эле да. Бирок 33 жылда бул жыйынтык азырынча боло элек. Бирок мен оптимистмин. Жакшыны айтып жайган жакшы. 33 жыл мурункудан көрө азыр жакшы. Шүгүр. Аябай мындай жаңырып атат кыргыз тилинде телеканалдар, силердей шаңкылдаган жаш журналисттер. Сон. Мисалы ушул азыр байкасак, реалдуу жашоодо орусча сүйлөө, азыр англисче сүйлөө модага айланып баратат да. Анан бул дегендик бара-бара кийин келечекте ошол тилибизге зыянын, залакасын, кедергисин тийгизбейби? Кандай ойдосуз? Мына силер жашсыңар да, 30га чыгып чыга элек. Биз көрүп калдык да. Бардыгы орусча сүйлөп калган моунду чогулуштар орусча сүйлөнүп, расмий тилде баарыбыз эле ошону сүйлөп калган учурду көрдүк биз. Шаарларда жөнөкөй эле келип нан сураганга расмий тилди билбесең уят болуп калган учурлар болчу. Азыр шүгүрдөшүбүз керек. Жакшы. Баягы шайыр тапкычтардын клубу бар. Бул өзүнчө аянтча болуп калды баягы. Не деп коет эле? Тамашоочулар. Төкмө бир мезгилде үчөө эле калган. Ашырал Айталиев, Эстебес Турсуналиев туганбай. Азыр деген төкмөлөр көп ар бир тойдо. Төкмө келсе төр бошот деп генедей чыканак тайбалардын баарын кашы башыбызга алып отурабыз. Манасчы Уркаш Мамбеталиев менен бүттү деп ойлогонбуз. Азыр кече үй бергенде канча манасчы келди. Кыргыз тили жоголбойт, сүйлөнбөй калбайт. Кыргыз тилин билишибиз керек, мамлекеттик тилди. Бул эне тилибиз, мамлекеттик тилди сактоонун гаранты бул. Бир өзүнчө бир тамыры. Бирок башка тилдерди да билишибиз керек. Ошол аркылуу дүйнөлүк аренага алып чыгышыбыз керек. Англис, француз, түрк, кытай тилин сүйлөйлү барыбыз. Болгону кыргыз тилин унутуп калбайлы депчи. Мени башка нерсе ойлондурат. Сабатсыз жарды сүйлөнүп аткан кыргыз тили. Байыбай калган кыргыз тили. ОА деп жазылган кыргыз тили ойлондурат. Бирок кыргыз тили унутулуп калат деген стадиядан биз өттүк, анысына шүгүр. Болгону тил табигый, тирүү, өнүгүп, өсүп, байып туруучу кыргыз тили да. Бул миллион саптуу манасты батырган кыргыз тили. Ошол бүгүн жарды сүйлөнүп калбас үчүн сиздер, биз, коомчулук, президент менен эле жогорку кеңештин депутаттарын карап, тигилер карабайбы деп отур. Ошолордун мамлекети менен ошолордун тили беле. Сиздики, биздики. Баарыбыз балдарыбызды расмий тилдүү мектепке беребиз. Англис тилде сүйлөсө экен дейбиз. Бирок үйдө шаңкылдатып, кооз, кечкурун жомок окуп берип, айтып, жаңылтмай айтып койчу балам дегендер жок. Мына ошол тилдин кооздугу, тилдин байлыгы аксап калбаса экен деген кооптонуу бар. Тилдин патриоту катары 2009-жылдан бери Республикалык Кыргыз телекомунун түштүк аймагын жетектеп келаткан адис катары бул нерсе бар. Жоголуп кетпейт буюрса, так өнүгөт. Эжеке жогоруда өзүңүз да айтып өттүңүз, чындыгында биз ар бирибиз кээде өзүбүздүн атуулдук милдетибизди унутуп калып эле жогору жактагылар, бийликтегилер кылбай жатат деп өйрөткөнбүз. Анан ошол ар бир атуулду эле ушул мамлекеттик тилде кыргыз тилин өнүктүрүү үчүн эмне кыла алат, кандай сунуштарды айта алат элеңиз? Мага өзү кип маданиятı, сүйлөө чеберчилиги, чечендиги өнөр боюнча көп кайрылышат да, эмне кылсам болот депчи.
А мен ошолорго айтам да, күнүнө 20 мүнөт сөз кыргыз тилинде китеп оку. Анан сөзсүз түрдө үйдөгүлөргө таза так, кооз, комплименттер менен алкаган сонун сөздөрдү үй бүлө мүчөлөрүнөн күндө башташ керек. Биз кооз, жакшы тилди качан сүйлөйбүз? Биз көчөгө чыкканда, чогулушта, кодулдар айтмакчы, аяштар менен отурушта сүйлөйбүз да. А балдарыбыз кооба, бар аяка, тияка деп ушинтип сүйлөп коебуз да. Жок. Мындай, сенин апаң болума кандай сонун уулум. Бүгүн эң жакшы бааларды алып кел. Өзгөчө кыргыз тили сабагынан күтөм. Макулбу деп эртең менен ким баласын узатат? Жок. Бул мектепте окутулбайт, мектептин кыргыз тилчилери жакшы окутпайт деши мүмкүн. Алар билгич, билим берет, жалпы билим, орто билим берет. А тарбия, идеология бул ата-эненин мойнунда, коомчулуктун мойнунда. Ошон үчүн биринчи нерсе ар бир адам таза так, адабий тилдин нормасында булгабай, кордобой, онтобой, башка улуттун этностун өкүлдөрү карап туруп, угуп туруп сүйлөгүсү келип кеткендей деңгээлде сүйлөш керек. Анан үйдө кайсы тилде балдар сүйлөсө да мама, папа дебеш керек. Тим эле мама десе балдарыбыз өнүккөндөй сезип алабыз го. Апа дей берсин, анан кытайча сүйлөй берсин, биз жооп бере беребиз. Анан үчүнчүсү күндө үй бүлө мүчөлөрүнө биз жакшы сүйлөөнү адат кылышыбыз керек. Керек болсо мен айтам да, базарда ура коюп кеткен араба кечке да сүйлөйлү. Себеби кыргыз тили колдонулсун, сүйлөсүн, колдонуу чөйрөсү кеңейсин. Уга берип, ошол нормалдуу тил кулакка сиңсин деп. Кытайлык кыргыздарга барганда кулагын кычуусу канат. Себеби бири-бирине ошондой сүйлөшөт. Жоготуп үйбейли деген жоопкерчилик аларга чоң патриотизмди жараткан. А биздеги ошол патриоттуулук сезими, туруктуулук бир мүнөздөр качан да жүрөгүбүзгө сиңет, качан кан жаныбыз менен кошо аралашат, канткенде кандай иш аракеттерди көрүшүбүз керек, мамлекеттик деңгээлде жарандар дегендейчи. Бул үчүн чоң эрк керек. Бул мамлекеттик саясат, идеология баягы ушул менен ушул жерге келгенде чоңдорубузга асылгандын жүйөсү болуп калат да. Ал жөнөкөй чөйрөдө элдердин арасында сүйлөнүп атат. Ал түгүл этностук, улуттук азчылык арасында окутуу башка тилде жүргүзүлгөн мектептерде шаңкылдап, сайрап кыргызча сүйлөгөн балдарыбыз көп. Болгону мамлекеттик деңгээлде анын ордун көтөрүү жана коомчулук саясий зарылчылык жаратуу бул саясий эрк болуп эсептелет. Мунун биринчи кадамы катары кечээ президенттин Бириккен Улуттар Уюмунун трибунасында кыргыз тилинде чоң көйгөйлүү маселени шаңкылдап сүйлөгөнү болду. Мына ушунчу керек. Бир мезгилде сен эгерде мамлекеттик тилди билбесең, анда сен президент боло албайсың деп койду эле. Дөша, мен кыргызча түшүнбөйм деген барса кыргызча сүйлөп калган. Ушундай. Бир мезгилде эгерде сен мына Ош, Бишкек деген саясий мэр болуш, бир саясий анан ошол мезгилде чарбалык жетекчилик да, маанилүү кызмат. Ошолорго мамлекеттик тилден кызмат сынак тапшырасыңар деп койду эле, баары эле сүйлөп калышты. Ошондой эрк керек. Эми бир мезгилде Россия Федерациясында ушунчалык мигрант көбөйүп кеткендиктен, эгерде Россиянын жарандыгын алгың келсе, анда орус тилинен сынак тапшыр деп койду эле, баары сүйлөй баштады да. Бизде да ошол сыяктуу эрк кадамдар керек. Анан патриоттуулук жүрөгүбүздө бар, шүгүр. Азыркы жаштар бизден 15 жыл, 20 жыл мурунку жаштарга караганда патриоттуулук көп. Анан мындай мен суктанам. Мындай карап көзүм кубанам. Анан аталар балдар арасындагы муун, биздин келечекте муундар моомтуп кетти деген талаш боло берет ал. Алар бизден караганда жаштардын өнүгүп аткандыгы менен эле түшүндүрүлөт. Мисалы Нуркыз эжеке, мен азыр жүрөгүмдөгү сөздү анан суроону бергим келип атат да. Ошол биздин мамлекетибизде, ошол Кыргызстаныбызда орус тилдүү мектептер көбөйгөндүктөнбү, же биздин баягы мигранттар көп болгондуктан уламы баягы киргиз деген термин пайда болду да биздечи. Ушул кайсыл себептен улам пайда болду? Же орус тилдүү мектептер көп болгондуктанбы? Же мигранттарыбыз баягы көп болгондон улам ушундай термин келип чыктыбы деген суроо. Эми коомдо туруп, коомдон сырткары болууга мүмкүн эмес да. Биз баягы массалык түрдө кайра куруудан кийин бир бак эгиш үчүн бул алма бак болбой калыптыр, карып калыптыр деп анан баарын аңтарып салып, эмне эксем экен деп ойлонгондой болуп, эчтекебиз жок калып, түшүмүбүз жок калып кыйналбадыкпы? Ошол мезгилде өндүрүш жок, башка жок, жаңы системага өтө албай турган мезгилде баарыбыз мигрант боло баштадык. Ошондон анан балдар айтты, чет мамлекетке чыгыш үчүн, эптеп жашап кетиш үчүн жок дегенде эң аз дегенде расмий тилди, орус тилин билиш керек экен, болбосо англис тилин деген нерседен улам, мунун баягы озабоченность деп коет орусча. Ошондон улам ата-энелер мурун бардарлар лицейге, кымбат жеке мектептерге окутса, азыр эчтекеси жок ата-энеде окутат да. Мен сезген тоскоолдукту сезбес экен деп.
Мен түшүнүп атам, сүйүп аны келечегине кам көрүп атат. Кыла берсин, билсин, жакшы сүйлөсүн, бирок үйдөгү идеологияны биз унутпайлы да. Балдар орус мектепке барып кичине орусча сүйлөсө, что? Ты что говоришь? деп эле кыйналып тилибиз сынып эле кошо орусча сүйлөй беребиз. Үйдө кыргыз тили жаңгырып тура берсин, ал мектепте үйрөнө берсин. Биринчиси. Экинчиси, мамлекеттик тилде кооз, татынакай сүйлөсө, ошо менен ийгилик жаратса боло тургандыгынын гарантиясы жок бизде. Койчу андан көрө дейт, англис тилин билсең, Кумтөргө барып иштесең айлыгың 100 000 экен. А мектепте кыргыз тилчи болуп иштесең 15 000 дейт. Кечке юбилей өткөрөсүң дейт. Ошондуктан эле мына биринчи кадамы мугалимдердин айлыгын көтөрүп койду. Мугалим болгусу, кыргыз тилдүү башталгыч мугалим болгусу келгендер көбөйүп калды. Эми мындан кийинки этап мына китеп тойлор бар. Биздин улак өткөргөн, спорт мелдештерин өткөргөн, анан ошол корей тилин өткөргөн демөөрчүлөрүбүз, саясатчыларыбыз, күркүлдөрүбүз, байларыбыз мамлекеттик тилди чачыратып сүйлөсө, төкмө болсо, манасчы болсо үй алат экен. Болот турбайбы? Деген сыяктуу нерсеге инвестиция салышыбыз керек. Мисалы, бир адамдан бир китептен элеттик бир мугалим кыргыз тилинде 2 романды окуп чыгып, чачырата айтып бергендиги үчүн Дубайга жолдомо алды. Кандай жакшы. Ушул нерселерди көбөйтүшүбүз керек. Анан калганы мен айтам, көрүп келеткан, тил менен кызматташып келеткан адам катары айтам, 30 жыл мурункудан бүгүн жакшы, 20 жыл мурункудан эртең жакшы. Бирок бул бир 10 жыл мурунку жыйынтык болуш керек эле. Бүгүн бир аз кеч калып аткан жайыбыз бар. Анан бири-бирибизди сынай берсек эле, тиги стол жыгылып калыптыр, стол жыгылып калыптыр. Акмак экен, стол десең, стол туруп калбайт да. Барып мен тургузуп койсом, ал ордуна туруп калат. Ошентип ар кимибиз өз салымыбызды кошо берели, анда сөзсүз боло турганына ишеним артам. Ошон менен катар эле азыркы убактагы дагы бир көйгөйлүү маселелердин бири ошол кыргыз тилинде туура эмес жазылган сөздөр да болсо керек эчке. Социалдык тармактарга киребизби же болбосо көчөдө көрүнөк жарныктарды көрөбүзбү? Мына ошол учурда туура эмес жазууларды көргөндө чындыгында кыргыз тилине күйгөн ар бир инсанда мындай кандайдыр бир капалануу сезимдер пайда болот да. Ушул нерсени кантип оңдой алабыз, кантип жолго сала алабыз? Билим дүйнөнү жарык кылат. Билим дүйнөнү жаркыратат да. Кытайлардын бир чоң, индиялыктардын чоң Калила Димна деген падышалар тарбиялай турган китеби бар. Ошонун ичинде айтат да, бирөө дейт, караңгы үйгө кирип, түркүккө кирип, бул түркүк болуш керексе, жок, арча болуш керек. Се жок, илгич болуш керек деп анан жарык жандырганда түшүндү, бул билдин мурдундагы сөөгү эле дейт да. Эгерде ошол билим болсо, ошонун дароо көрмөк деген нерсе сыяктуу эле. Азыр эмне болуп калды? Эгерде ал сантехник болсо, эгерде ал куруучу болсо, эгерде ал айтишник компьютер болсо, анда бекерчи эчтеке билбегендер ошол жака барыш керек деп. Менин атам ХСУнун начальниги болгон, куруучу, сапаттуу, профессионал куруучу болуш үчүн 7 жыл окуган. Азыр куруучу десе, эң акыркы каста слой деп түшүнөбүз да. Ал физиканын закондорун билиш керек. Канткенде ошол жылуулук сакталат. Канткенде капилляр аркылуу жана жылуулук жакшы айланат деген сыяктуу. Ошол сыяктуу эле бардык кесиптерде ошол бардык нерседе билимдүүлүккө басым жасоо, ошол аркылуу кесипке келүү бул жакшы нерсе. Мунун негизги этабы кетип атат. Адам болгум келет деди эле, эски муун кетпей кыйнайып, анан папка айлана берет го, ошол сыяктуу жалпы республикалык тестирлөө менен мынча да бал алып, анан ошол эле куруучулукка, ошол эле ширетүүчүлүккө, ошол эле нерсеге окуп аткандар бар азыр. Ошондон улам бул нерсе жоюлат, биринчиси. Экинчиси, убактыбызды үнөмдөйбүз деп эле барыбыз эле шашылып эле 17ге чыгып эле акча тапкыбыз келет, волонтерлук жок, 5 жыл окугубуз келбейт. Ошондон улам жаштар арасында сабатсыздык көбөйүп атат. Мен башында айтпадым, кыргыз тилин сүйлөнбөй унутулуп калышынан эмес, сабатсыз муунун келечинен корком депчи. Бул сабатсыз муунга кайра эле биз күнөөлүүбүз. Могу смартфондун мүмкүнчүлүктөрүн өнүгүүгө, глобалдашууга кеткен жол катары эмес, тупизм деп коет. Түркөй болууга кеткен жол катары колдонуп алдык да. Баягы үн каттарын жөнөтөбүз го, ошондо да дебеймби, десем деген сөздөр бар да. Жок, ошону да сонун жөнөтүш керек. Мен досумсуңбу, бир тууганымсыңбы? Кутмантаң, кандайсың иним? Бүгүнкү күн сага берекелүү болсун. Айтмакчы, агамдын номерин берип жүрчү, өчүп жатат деп жөнөтүшүм керек. Бизде ошондо карачы акамкын жөнөтпөйчү деген ушун сыяктуу нерселерди биз күндө сиз жөнөтө бериңиз, тиге жугуштуу болот. Учурашканда деле, угуп атканда деле, да, алло деп албастан, сизди угуп жатам деп сиз баштай бериң, бул модага айланат. Ушуну мисалы жалпы атуулдарга, кыргыз журтчулугуна кандай жол менен жайылтсак болот? Мисалы кандай сунуштар бар негизи? Мен айтпадым. Бир гана бул жоопкерчиликти кыргыз тилдүү, адабияттуу бир мугалимдер жоопкерчиликке албаш керек да, туурабы? Ооба.
Мен айтам да, мамлекеттик тилдин трагедиясы бизде 23 сентябрда мени менен калган тилчилерди куттуктаганда жатат депчи. Жок, бул баарыбыздын майрамыбыз. Тим эле шаңкылдап индиялыктарда Рамаянанын элдик баатырдын кайра кайтып келген күнү бар, жоголуп кетти. Ошого ол билимсизби, окубаган, үйү барбы, жокпу, индуистпи, христианбы көчөгө чыгат дагы Рам кайтып келген күндө гүлдөрдү мойнуна асып майрамдашат. Мамлекеттик тил майрамы ошондой майрам болуш керек. Да шаңкылдап дагы жаңырсын экен деп. Анан 1 айлык жарыяланып, ошо менен токтоп калбаш керек да. Күндө, ар жума. Анан муну салтка айландыруу, мен айтып атпаймынбы, демилгелерге байланыштуу деп. Бир мезгилде китеп окуганды, койчу, мен андан көрө Россияга барам даган, кийин бирөөнүн эшигин шыпырып жакшы болом деп. Жок, азыр бир адамдан бир китеп деп жаштар чыга берди эле, алато маядан отуруп алып, колун селкинжеге аттырып кучакташкан эмес, китеп окуган модага айланды. Анан бир мезгилде чырт түкүргөн бул кыйындыктын, баатырлыктын, кенебестиктин, башкалардын үстүнөн караган бир текеберликтин белгиси эле. Азыр уят болуп калды. Бирөө сени уят кылат. Жүзүмө түкүрбөм экен мен дешимде. Ыйман фонду баштаган жаштар, демөөрчүлөр чыга берди эле. Бүгүн түкүрүүдөн уялып калдык. Таштагандан уялып калдык. Ошон үчүн сиз, мен ушундой сөздөрдөн, үй бүлөдөн, балдарыбыздан, агайыбыз, маршруттан баштай берели. Бул модага айланат. Себеби жакшы нерсенин жакшы экендиги сөзсүз ак элет, бирок сынбайт, модага айланат. Кадырман телегөрүүчүлөр, биз түз эфирдик сапарыбызды алдыга карай улантабыз. Бүгүнкү биздин коногубузду сиздерге дагы бир тааныштырып өтөлү. Ош шаардык кеңешинин депутаты, Кыргыз тили коомунун вице-президенти, филология илимдеринин кандидаты, тележурналист Нуркыз Кадырбекова эжекебиз бизде конокто. Маанайыңыз жакшы эжеке? Сонун. Баягы биз эфирдин сырткары дагы сүйлөшүп атканбыз, көрүнүк жарнактар боюнча ушул тууралуу дагы бир кеңири токтолуп өтсөңүз, маалымат берипчи. Баягы көч барып түзүлөт дебедимби? Бир мезгилде менин чоң атам биздин айылдын биринчи мугалими болгон экен. Себеби ошол эле ошонун деңгээлинде эле болгон экен да. Азыр мугалим болуш үчүн, окуучуну таң калтырыш үчүн жакшы дарамет керек. Ошол сыяктуу эле компьютердик баягы биз көрүнөк жарнак чыгарган жерде иши жок, башка эчтеке калбай калган, ушуну гана басканга эптеп үйрөнүп алган, менин кереги жоктой ойлогон, машиналдык түрдө кол иштеген адамдар иштейт деген принцип бар эле. Мени кубандырганы кече алтын сертификат алган 3 балабыз шаардан, облустан айтини тандады. Эртең эми компьютердик технология, ошол мүмкүнчүлүк, ошол басылмалар ушундай билимдүү муундар менен коштолгондо басылма дагы жакшырат. Анан мындайда бизде ушундайда тетигини карачы деп эле сынай беребиз да. Ошону кирип, анан ону соц тармакка илбей эле эшигине кирип, мен тилчимин. Сиз бул жерде банкир окшойсуз. Сиз эми тил кереги жок болуп калган окшойт. Могу көрүнүгүңүз ката болуп калыптыр. Сизге бул зыян алып келет жана элдердин сыйлап, урматтоосун жоготот. Ошон үчүн оңдоп койсоңуз болот деп кирип айтып чыксак болот да. Мен ошентем мисалы. Бизде уш сөзсүз бирөөгө айтыш керек, же мэрдин пресс-секретарына чалыш керек да. Жок. Ушинтип эле айтып беришибиз керек. Чындыгында ал тилди билбеши мүмкүн. Ал балким өзбек тилдүү ишкер болушу мүмкүн. Сонун килем сатышы мүмкүн, бирок киламдар сатылган деп коюшу мүмкүн. Кирип, жок, килемдер сатылат деп коюңуз. Бирде болсо ушундай кылыптыр, аба муздаткычты бир башкача эле которуп салыптыр. Мен кирип айткам да ондой болбойт депчи. Анан баягы пей фантой и будь бамбучай деген. Бул орусча жакшы чыгат. Фантаны ичип алып бамбуча бол деп которуп коет да. Кирип, мен тилчи катары өзүм сунушумду бердим да. Мынтип которуп койсоңуз, бизге кыргызга сиңет. Фантаны ичсеңиз тим эле Семетейдей баатыр болосуңуз дей бериңиз. Биз каныбызда Манас баатыр жашайт. Туура. Ошентип ар бирибиз айтып берели, салым кошо берели. Бизде ушундайда сынчы эле көп. Мен айтып калам, мамлекеттин өнүгүүсүн сынап, карачы, тиги премьер-министр иштебей атат деген блогердин үйүнө барсаң, ваннасындагы суу чыга турган раковинасында крайниктин бурагычын желим баштык менен байлап койгон. Ал тапылдап агып калган. Ал өзү кылбайт ошону. Эшигине барсаң, айылында атасынын эшигинин варатасы кыйшыйып калган, дарбазасы. Ошону оңдобой эле сынай берет да. Келгиле өзүбүздү, ар ким өзүбүздү карап, мындай жоопкерчилик алып, мен тилди кантип сүйлөп атам. Мен билем да, мен кесибим ушул да. Кудай мага ушул кесипти берген, мен өкмөттөн ушул үчүн айлык алам деп кирип айтып берели. Салым кошо берели, оңголот. Мен мисалы шаардын мамлекеттик тил боюнча комиссиясында деле жокмун. Социалдык комитетинде деле жокмун, курулуш комитетинин туруктуу депутаты. Бирок барып, сунушумду берип, убактымды арнап айтып берем. Себеби Кудай мага ошол өнөр кесипти берген болсо, анда айтайын. Райондорго чыгып, мугалимдерге бекер кеп мындай боюнча сабак өтүп келем. Неге? Мага ошол колуман келсе, мамлекеттин салымы болсо, анда кыргыз тилчи чачырата сүйлөсө, балага таасир этсин. Ошол эле. Айтып атабыз да, тил намыс.
тил дөөлөт, тил аманат депчи. Анан ошол тилдин мындай жогорулашына түздөн түз азыркы учурда бир мугалимдердин кадыр баркын жогорулатуу менен байланыштырсак болобу? Болот. Биздин мугабызда өткөндө бир депутат айтты элем, бир келекеге калды, тепкиге. Мен гаилерден эмдегиче корком, титиреп кетем. Биз милицияны ошентип урматтап чоң койгонбуз. Дедиле, арак ичсең керек да деп жазып атышат. Ба комментарий кылдырган жергечи. Жок, биз ошондой элек. Эгерде кандайдыр бирдеме болуп сабакка барбай калсак, мугалим келетсе, бетибиз кызарып, Тоо балдар деген Түгелбай Сыдыкбековдун романы бар. Ошол жерде Динар Тентек мугалим келетсе уялып кетип, эмне кылышын билбей, көзүн эки жалбырак тагылып, мени көрбөй калды окшойт дейт да, биринчи класстагы кыз. Ошондой урматтайт элек. Азыр эмне болуп калды? Шакаба кылып тартып, моунтип, күлкү кылып, анан ал мугалим иштен кетип атат. Жок, мугалимдин бүгүнкү көтөрүлүп аткан статусу, мугалимге карата бүгүнкү көрүлүп аткан артыкчылык ошол мугалимди билимдүүлүктү анын ичинде мамлекеттик тилге болгон урматтуу ойготоруна мен ишенем жана чексиз кубанып аткандыгымды билдирем. Ошол эле мамлекеттин, өкмөттүн ошол саясатына, ошол жерине келгенде тим эле кол бутум менен колдоп атам. Болот. Анан дагы бир нерсе, үйдө келгенде мугалим айтканда, өзгөчө кыргыз тилчи мугалим айткан тапшырманы туура айтат. Эжекең туура айтыптыр. Биз ошону кылып койшулук. Ой, сон нерсени окуткан турбайбы? Сен ошол дептер деген тетрадьтын кыргызчасы экенин билип алдыңбы деп айтпайбыз биз. Айта берет, кыргыз тилде окубайлы койгун. Англис тилди жаттаган, түшүндүңбү? Деп анан кыргыз тилден эжекебиз боз үй жасап кел десе, мээси иштебейтми кыргыз тилчинин? Экинчи класстагы кантип кыргыз тил боз үй жасайт деп урушуп коебуз. Жок, кел анда эжек айтса жасайлы. Бул биздин тарыхыбыз деп ата эне менен болсун деген, биз менен болгон бекемделсин деген тапшырма ал. Ошону кылышыбыз керек. Сонун. Анан акыркы суроолорубуздан берип калалы, эч анткенде бизге бөлүнгөн убакыт да соңуна келип жетип атат. Ушул кыргыз тили мамлекеттик тил макамын алганына бүгүн 33 жыл толуп отурат. Анан ушул жыл аралыгында кыргыз тилине болгон колдоо жана камкордук кандай болду жана мындан кийин кандай болуш керек? Мен ошо өзүм филологмун. Филологдун ичинен адабиятчымын, анан тилчи кесиптештериме урматымды билдирем, тилектештигимди билдирем, анан айтып калам да. Биз отуруп алып эле бири-бирибизге сынак айтып, анан башка улуттан студенттер ырдаса колчап, анан сүйүнүп кетип белек берип, анан аны соц тармакка бөлүшүп, бул 30 жыл мурунку картина эле. Бүгүнкү зарылдык бөлөк. Кыргызстанга келип, Кыргызстандын тарыхын, маданиятын үйрөнөм деген кореец ачып туруп, онлайн моундан кирсем болот экен деп, биз англис тилин окуп атпайлы үйдө. Түркчө үйрөнүп атпайлы? Ошондой мүмкүнчүлүктү кылайлы дейм да. Экинчиси багы тил комиссиясы гезит чыгарып, ар жерге барып текшерип, анан мэрияга жолугуш кылып, анан мэриядагылар анын тили иштейт. Коомчулукка, жаштарга кылыш үчүн тарт Манас боюнча кыска роликтерди. Манас кадимкидей бизге не боюнча? Брит боюнча айтып берсин. Же болбосо бакай отуруп алып, бүгүнкү биздин химия сабагыбыз боюнча сүйлөп берсин. Кандай сонун метод, кандай сонун ыкма, ошол эле улуттук баалуулуктарды сүйүү аркылуу тилди сүйүүгө. Анан ар бир үйдө Манас мектептерде эле майрам күндөрүндө Манас болгонбу, сен жаттап кел айтасың деп коет. Анан наракта көрүп отурган мектептин 800 окуучуса, Манас ушул эле турбайбы дейт. Жок. Манаска сүйүп жоопкерчилик мен кыла аламбы муну? Манасчы айтсын. Сен Манасчы болуш үчүн көр ошол видеону. Ошол транска түш. Деп аны мектепте бирөө окуучу аябай Манас сыйласа, ошону сыйлаш керек мектептеги мугалимдер. Бул Манасты билет да. Бул улуттун бир баалуулугун сактоочусу депчи. Ошол нерсеге, ошол жаракка, тармакка маани бермейинче мүмкүн эмес. Прибалтика мамлекеттер Россия СССРдын таасиринен кантип бөлүндү? Алар бардык нерсе боюнча орустарга көз каранды эле. Мейли биз ачка кылабыз деди. Биз суу эле иче беребиз деди. Биз үйүбүз жок болсо мейли жумуш менен камсыз кылып, майнабыз төмөндөй берсин, биз тапочка менен жүрөбүз. Бирок өзүбүздүн улуттугубузду сактап калалычы. Биз мейли кризиске капталсак да чыгалы деп сурулуп чыгып кетти. Биз азыр мамлекеттик тил боюнча расмий тилди алып салалы десек эртең эмне болот? Ошол расмий тилдин мамлекеттик тил кылып жүргөн мамлекеттер чыгат. Анан ал жерде мигранттарыбызды кысат. Кыскандан анан алар келип турган президент кетсин дейт. Бизде саясий эрк болбой калат. Мен ачка калсам мейли, ошол бизнесим, оборотум мейли мамлекетимде болуп калсын. Балким Өзбекстанга, балким Казакстанга качам. Бирок мейли мамлекеттик тилим болсун деген эрк болуш керек ар бирибизде. Анан отуруп алып эле келе сен мамлекеттик президентке карашы тил комиссиясы эмне кылдың? Мэрчи? Мен депутат эмне кылып атат? Анан жана Илимпоз агайларчы? Нуркыз эжекечи дей бергенде болбойт. Сиз кылыңыз, ишкер кылсын, улакчы кылсын, ошондо болот. Мына ошентмейинче мүмкүн эмес. Кече биз Өзбекстанга улуттук азчылыкка, этностук кыргыздарга барып келдик. Бизди тосуп алган Өзбекстаным дегендер менен тосуп алды. Мен туура кабыл алдым. Себеби алар мамлекеттик тилин сүйлөсүн, бирок Өзбекстандын жаранында. Бизде да ошол нерсе болуш керек.
улутуна, жынысына, кесибине, байлыгына, статусуна карабайт. Менин талабым ушул, чакырыгым да ушул, суранычым да ушул. Рахмат, ыраазычылык айтабыз. Эрте таңда келдиңиз, убактыңызды бөлдүңүз. Биз дагы кубанычтабыз. Эми аягында эркин микрофон сизге, жалпы жумура журтка, элге кайрылуу өтсөңүз болот. Байрам менен куттуктап. Урматтуу элим журтум, эң биринчиден ушул куттуу таң эфиринде мамлекеттик тил боюнча бир жакшы сөздөрүбүз болсо сүйлөшүп калалы, балким биздин көрөрмандарга таасир тийип калат деп чакырган сүйгүнчүк Оштун визиткасына айланган Ош ТВ телеканалынын жамаатына сиздерге ыраазычылык билдирейм. Анан жалпы элим журтум, ар бир үй бүлөдө биздин улутубузга, жынысыбызга карабастан бул биздин Кыргызстаныбыз. Кыргыздын рухун, наркын, тилин, салтын, тарыхын көргүсү келген киши Кыргызстанга келет. Бул эч ким үчүн жашыруун сыр эмес. Ошон үчүн мамлекетибиз тилибизди сүйлөп, бир тилде тил табышып, бир тууга баш бириктирип, өнүгүп, анан ар бир эл өз тилин урматтаган болсун. Анткени өз тилин урматтай алган киши мамлекет менен мамлекеттик тилин урматтай алат. Мен бүгүндөн баштап суранам, үйлөрдө мама папа дедилбей, кечкурун Манас жөнүндө баяндар жана ошондой эле кыргыз тилче жекеге урматтар көбүрөөк болсун. Анан жазуучулар тууралуу, сиз суктанган чыгармалар тууралуу балдар менен күнүнө 20 мүнөт сүйлөшүп туралы бар болуңуздар. Рахмат, бекемдүү соо каалайбыз. Оорубаңыз, солубаңыз. Ошол тил үчүн жакшы бир кызмат өтөп жүрө бериңиз деген тилекти арнайбыз. Бар болуңуздар. Ал эми биздин эфирдик сапарыбызды жагымдуу музыкалык чыгарма улантат, андан соң түз эфирде кайрадан кезигебиз.